Мен жалгыз кызымды, жалгыз кызымды. Жалгыз. 14 жаштагы Айдай Кочкорованы мыкаачылык менен өлтүрүүгө шектелип кармалгандар өмүрүнүн аягына чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. İçki İşler Ministerliğinin orun basarı Nurbek Abdiyev bildirgende Kadamjaydagı sekelek kızdın ölümü boyunca dalil zattar toluğu menen alınıp iş jakında sotko ötöt. Kılmışka şişek sanalıp jalpısından 4 kişi karmalgan. Kılmış şişek bizden urmattuu prezidentimiz kontrolünde turat. Birinci günden baştalıp jumuş baştalgan. Oyunca operatif dek... Desti bu mamleket başı özünün gözümülü kaldı. Tüzülgön. Uşa tüzülgönden 9 işçilerin negizinde kılmışkaller 4 gün içinde karmalı, karma abağında azı deyken çat-çat, tergav malları bu okuyalar boyunca tolık kandı, taktı, dalili boyunca, dalil zettler de alı boyunca, gölördü, taktı boyunca hazır kezde tergav malları cürüdü. Jogorku Kengeştin tarmaktı komitetlerinin birgeleşken jıyınında el ökülleri üröy uçurgan kılmıştın aldın alu milletin atkar albağan jetekçiler joopkerçilikke tartılbağanın keskin sınğa alıştı. Jıyınğa katışkan Ээмдин орун басары бул иш боюнча аймактагы участкалык милиция кызматкери, ыкчам топ жана жетекчилигине кызматтык иликтөөнүн жыйынтыгында чечим кабыл алынарын кошумчалады. Бүгүнкү күнү ошо участковойдун жоопкерчилиги, начальник милициянын жоопкерчилиги каралып атабы? Бир жерде крупный бир чоң авария болгон болсо, ошо райондо начальник милициясы, то есть начальник ГАИсы автоматически кетчи эле жумуштан союз багында. Ошончуп гана тартипти кармайт элек. Ошол жерге дайындалган начальник милиция же участковой түнү күнү ошо жумушумду мен ошол жерге мага дайындаган, мен жоопкерчиликти аткарам деп мойнуна жүктү алып иштечү эле да. Бүгүнкү күнү ошол жерде кандай жоопкерчилик болду ошол? İçki İşler Ministerliği migrantlardın baldarı, karoosuz kalgan özpürümdür zombuluğa göp kauların bildirdi. Al emi ayrım deputatlar özpürümdörün jürüm turumu buzulganın, telefon, satsalık tarmaktardağı malumatlar ters tasirin tegizip jatkanın aytışıp, okuuçulardın kıska giyingenin de sıngalıştı. Göy-göydü çeçü üçün atayene muğalim jana jalpı koomçuluk birgelikte güröşü gerektiğin belgileşti. Bana bugün barattım, baygını barattım, bir gevri okuçu kızlar ötölü kıska giyip durat. Мен оймча кейбирде ошондой байкыздар провокация кылып атат да. Эми ал жөнөкөй адам эт процессин байкабайт. Бирок жанагы педофилге окшогондор алар ошолорду байкап эле артынан түшүп атпайбы? Ошол үчүн баягы ата-энелер менен мугалимдер менен мне кажется баарыбыз коомдун баары баягы ошо проблемага ким жакын болсо ошолор ушундай бир чечишибиз керек го. Ошол үчүн мыйзам эмес мындай жалпы баар коом өз ушу менен күрөшүш керек го дейм. Ал эми акыйкатчы Атыр Абдрахматова киши колду болгон 14 жаштагы кыздын өлүмү боюнча өтүп жаткан жыйында айрым депутаттардын жана ички иштер министрлигинин өкүлүнүн пикирине каршы экендигин билдирди. Акыйкатчы балдарга карата зомбулукта чоң кишилер гана жоопкер болушу керек дейт. Айтымында балдар өздөрү кылган кылмыштар 1-2 гана болсо чоңдор тарабынан 30'dan aşat. Урматтуу депутаттар, кечирим сурайм. Нурбек Такабаевич тилекке каршы силерге так маалымат бергенде баштарып атат, баарыбыз көрүп атабыз. Биздеги башкы прокуратуранын маалыматы боюнча, мисалы 2020 жылы зордуктоо кылмыш иши боюнча 13 иш ачылган, 13 материал, анын бири кыскартылган. 2021 жылы жашы өспүрүм 18 жашка жетелектердин 2021 жылы ошол өспүрүм балдар өзүлөрү кылган аракеттер да, зордуктоо боюнча 5 кылмыш иши катталган да. А эгер де чоң кишилерди айта турган болсок, 33 чоң кишилер 18'ден өдө. 20 жылы зордуктуу аракеттерине барган. 21 жылы 38 киши барган. А ошол эле сексуалдык кыдык жанагы ар кандай мүнөздөгү кылмыш аракеттерин караганда жаш өспүрүмдөр балдар өзүлөрү кылган мыйзамсыз аракеттер 1-2 окуя катталса, чоңдор тараптан 14, 12, 36 мыйзам бузулар катталган да. Анан кийин мен ушул тактоо иретинде айткым келет эле да, Нурбек Такабаевич балдар өзү күнөөлүү кыска анан кийин бияктан айтылып кетип атат, жанагындай балдардын баскан турган туруму депчи, балдарга биз өзүбүз үлгү болобуз. Анан кийин негизи эле балдардын сексуалдык денелик коопсуздугуна жоопкерчиликтүү боло турган чоңдор өзүбүз үлгү болушубуз керек. Быйыл 7 айда балдарга карата сексуалдык зомбулукка байланыштуу жалпысынан 121 кылмыш иши тергелип, анын 80'i сотко жөнөтүлгөн. Балдарды зордуктоо фактыларынан улам 39 кылмыш иши тергелип, анын 25'i сотко өттү. 3 кылмыш иши токтотулуп, дагы 11 кылмыш ишин тергөө уланууда. Кадамжайдагы үрөй учурган кылмышка шектүүлөрдүн арасында 2006 жылы туулган мектеп окуучусу да бар. Мындан улам Билим берүү министрлиги өспүрүмдөр арасында кылмыштуулуктун алдын алуу үчүн мектептерде социалдык педагогтордун штабтык бирдигин ачкан. Ушул окуя болор менен биз дароо Баткен областына өзүнчө, Кадамжай районуна өзүнчө социалдык педагогтор менен класс жетекчилери менен жолугушуу өткөрдүк.
айттыкта келгиле талдап чыгалы, дагы кандай иш-чараларды жүргүзсөк, дагы кандай күчөтсөк. Анткени баарыбыздын жүрөгүбүздө бул абдан кайгылуу окуя болуп атат. Дагы анализ кылып атабыз да, кандайча жакшыртсак, комплекстүү кандай чараларды киргизсек деп. Жыйындын соңунда эл өкүлдөрү кылмыштарга каршы профилактиканы жогорулатуу, жоопкерчиликтүү күчөтүү жана зөөкүрлөрдөн жабыркагандарды коргоо механизмдерин түзүү максатында кыз сордуктагандардын жазасын орнотууга багытталган мыйзам долбоору зарыл экендигин айтышты. Жашоодогу иштей турган законду чыгарал этет. Элге алып чыгалы деген бир сунуш бар. Таза Гүлем Элбекова, Улукбек Сулайманов, New TV.